Ассалому алейкум, момун мусулман бир туугандар. Биз бүгүн сонун бир үй бүлө менен чогуу отурабыз. Бүгүн эми ноокаттан келген үй бүлө, өзгөчө бул кызыбызга кайрылуу жасайын деп ниет кылып турабыз. Бул кызыбыздын аты жөнү ким? Айтып коеюн. Атың ким? Маматкадимова Зейнеп Тынчтыкбековна. Кандай учурда жардам кылсам болот, ушул жардамды кимге берсем экен деп ниет кылып жүргөндөр болсо, төмөнкү номерларга байланышыңыздар. Карта номерлер да бар, өзүңүздөр чалып, түз ушул Тынчтык аке менен байланышка чыксаңыздар да болот. Мына ушул кишинин картасын, ушул кишинин телефон номерун жазабыз. Илья, сен дагы бир нерсе айтып койсоң ушул кызыбызга же элибизге. Ооба, мен элибизге эле айтып коеюн. Урматтуу кыргыз журтчулугу, кыргыз эли, ак жүрөк эли, кайрымдуу элибиз, ушул кичинекей кызыбыздын өмүрүн сактап калалы. Себеби улутту сактап калууда аял затынын орду биринчи орунда турат. Баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Орозодо сооп иш кылып, баарыбыз жетишип калалы. Ушул башынан астроцитома оорусу менен ооруп калгандыгына операция кылышка муктаж болуп атабыз. Кимде ким мүмкүнчүлүктериңиздер болсо, Алла жолунда жардам кылып коюңуздар. Семьямым ушул бар, балдарым жаш болгондугу үчүн кичине акча жагынан кыйналып калдым. Мүмкүнчүлүгү барлар жардам кылып коюңуздар, суранабыз. Баарыңыздарга Алла Таалам жакшылыктарын аябаган болсун. Рахмат, Алла ыраазы болсун бизге жардам бергендерге, жардам кылыңыздар. Үмүтүбүз жакшы болуп кетсин деп отурабыз кызыбызды. Бизге жардам берген элдерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун.